кыргызстандықтардың. Азыр болса кезектегі жұп. Акылбек Сүйінбек уулу октагонго жақындап келмекчи. Анын атаандашы Рустам Дебешев болот. Ал Россиядан келген. Буга чейин өзбекстандык мушкерлер чыкты, Казакстандан чыкты. Бирок россиялыктар чыга элек болчу. Азыр ушул жупта биз Акылбек Сүйінбек уулунун атаандашы менен болгон бетеште ага күбө болобуз. Азыр Бози тараптан келе жаткан Кыргызстандын желеги менен бул Акылбек Сүйінбек уулу. Азыр болсо Рустам Дебишев Россиянын желеги эмес, Акылбек Сүйінбек уулу октагондун ичинде Өзбекстан чыкты. Бул мушкерлердин and licking in the back of the whip while she dipping. Trying to function, trying to get into something to flip it. Fuck it, that's how I do. Nigga Rangers the crew. Man, your girl so wild, got my dick as hard as that. Mama, I'm a Cali kid. I do it big. Поприветствуем бойцов аплодисментами, друзья, зрители. Слева от меня боец весовой категории 57 килограмм. Красный угол. Рост 160 сантиметров, ему 24 года. Победитель WF Pro Fight 17-й. 19-й, победитель WF Global 12-й, профессиональный рекорд 5 побед, 1 поражение и 0 ничьи, мастер спорта по боям без правил, команда фитнес ММА Исагуль. Тренер Назарбек Бишналиев, встречаем, ему 24 года. Сүйінбек Акылбек! И его соперник, весовой категории 57 килограмм, рост 170 сантиметров. Многократный призер международных турниров по смешным единоборствам среди любителей. Ни одного поражения среди любителей. Профессиональный рекорд. 1 победа, 0 поражений и 0 ничьи. Ахмат, Чечня, Россия. Ему 21 год. Тренер Надер Кадыров. Встречаем Дебишев Рустам! Ну что ж, уважаемые зрители, 8-я пара, весовая категория 57 килограммов. Слушаем мою команду четко. При команде стоп останавливаемся. Наш соотечественник. Затылок, пах, позвоночник не работаем. Шорты, сетку не держим. Пожали друг другу. 19 и Web Global 12. Да. Количество размещается локти. Боев. По углам. 6, Удачи. 5 побед, 1 поражение и 0 ничьих. Мастер спорта по боям без правил. Тренер Назарбек и представляет клуб «Фитнес ММА». 24 года нашему бойцу,
А против него выступает боец из России, из Республики Чечня, из Грозного. Дебишев Рустам, 21 год. Одна победа в профессиональном ринге, является многократным призером международного Шоу турнира «Анатас», по заходим, смешанным просыпаемся, единоборствам просыпаемся. для любителей. Кандидат в мастер спорта по боям без правил. Итак, оба бойца в середине октагона. Очень активная работа у Рустама Дебишева. Ой, какой перевод в партер. Сразу же в контратаке взял. Прошел в ноги наш боец. И добивание из положения. Фулл-маунт. Ох, какие удары по корпусу, по голове. Ой-ой-ой. Это, конечно, такие удары сдержать. Ай-яй-яй-яй. Очень сильные удары. Ну что можно сказать? Сильный наш боец Сюмбекулла Акылбек. Видно, очень опытный, очень рельефный такой. Знаете, очень сильный удар, конечно. Не хотел бы я получить такие удары вообще в жизни, поэтому надеюсь, этого бойца... Ой-ой, какой нокдаун! Зацепил он! Зацепил нашего бойца! Потерялся и сразу же прошел в ноги. Конечно, нужно отдышаться. Очень зрелищный поединок. Так, Акылбекулла Сюмбек. Так, Идет жесткое противостояние, а мы болеем. Очень зрелищный поединок. Так, попытка взять рычаг локтя. Ну нет, не может он сейчас провести рычаг локтя. Не отдает он руку. Ай-яй-яй, сложно, очень сложно. Сейчас может он руку повредить. Так, взял руку, но нет. Все-таки Сюмбекулла Акылбек опытный боец и вышел из опасного положения. В положение фулл-маунта. В то же время Рустам Дебишев обратно взял руку. И так, нужно выходить. Вышел. Так, бой продолжится, конечно, сейчас в стойке. Так. Итак, пошла кровь, пошла первая кровь у Рустама Дебишева. Но в то же время Рустам Дебишев зацепил нашего бойца. Одним словом, оба бойца показывают очень зрелищный поединок. Итак, забирает центр боя, прижимает Сюмбекуллу Акылбека к сетке. Взял ногу обратно. Сейчас будет проход в ноги. Перевод в партер, зацеп. Перевод в партер, но нет. Пока что, кроме перевода в партера, мы сейчас ничего не видим. Так, нужны, конечно, удары. Удары, конечно, нужны, добивания. Так, работа локтями в исполнении Рустама. Удары по корпусу, удары по лицу, по голове. Очень сильные удары. Ой-ой-ой, не попадает пока что. Сюмбекулла Акылбек. Очень эмоциональный поединок, очень эмоциональный. Надеюсь, эти бойцы применят свои навыки только в октагоне. Так, двойка в исполнении Рустама. Не проходит, взял шею, взял голову, но, конечно, из такого положения удушение провести очень сложно. Забирает ногу Сюмбекулла Акылбек. И сейчас, скорее всего, последует еще один перевод в партер. Так, удары по корпусу. Так, перевод в партер. Положение фулл-маунта. Нужно сейчас добивать, конечно. Добивание нужно. Не проводит сейчас замок. Нету пока что активных действий. И пока что наш боец Сюмбекулла Акылбек ждет. Всем своим видом дает знать, что хочет продолжать бой в стойке. Так. Сразу же прижимает. Не дает сейчас нашему бойцу Рустам Дебишев, так сказать, поле для маневра. Поэтому прижимает его к стенке. Пытается зажать его у сетки. Но видим, что Сюмбекулла Акылбек тоже боец не из робкого десятка. И очень активно работает вторым номером. Так. Нужно сейчас, конечно, Сюмбекулла Акылбеку действовать в контратаке. Контрить нужно, контрить. Так. Удар с разворота. Обратно. Пытается сейчас взять ногу, но нет. Не получается на этот раз перевести в партер. Устал, конечно. Видно, что Сюмбекулла Акылбек устал, но его соперник Рустам Дебишев, конечно, пока что не устал. Это видно. Ну что ж, с физподготовкой у Рустама Дебишева, конечно, кажется, дела обстоят лучше.
Итак, закончился раунд. Раунд спасает нашего бойца. А так Рустам Дебишев был готов добить Сүйінбека Улу Ақылбека. Рустам Дебишев физикалык жактан өтө мыкты экен. Аны азыркы раундда толугу менен далилдеди. Айрыкча ушул раунддун аяк жагында кадимкидей үстөмдүгүн көрсөтүп баштаган. Кесиптешим Адилет айткандай, Акылбекти азыр ушул гонкана сактап калды. Буга чейин 5 жеңиши бар. Акылбек Сүйінбек уулунун ошол 5 жеңишинин эми албетте кезектеги 6-чы жеңиш менен улап кетүү үчүн ийгилик жаратыш керек. 24 жашта Акылбек, ага караганда 3 жашка кичүү Рустам Дебишев, сыртынан караганда бир 18 жаштагыдай көрүнөт. Бирок ошол чеченстандык мушкер Рустам Дебишев ал албетте 21 жашта, бой 1 метр 70 сантиметр. Рустам Дебишевдики андан 10 сантиметрге бою Акылбектики кыскараак. Ушул туруу абалында өтө Рустам Дебишев активдүү болду. Анын бир топ соккулары өз максатына жетип атты. Анын негизинен кайсы спорттун өкүлү экенин айта турган болсок, болгону эрежеси эл уруш боюнча спорттун чеберлигине талапкер Рустам Дебишев. Буга чейин бир гана беттеш өткөргөн, анда жеңүүчү аталган. Тажрыйба жагынан Акылбек мыкты болгону менен ушул раундда бир аз өзүн алсыз сезип калды эле. Азыр тыныгуу өз учурунда болгондуктан өзүнүн секунданттарынын кеңешин алып туруп, жана көрмандардын колдоосу менен Акылбек Сүйінбек уулу кийинки раундду ишенимдүү баштап турат. Эми буга чейинки раунддун ушул акыркы бөлүгүндөгү катачылыктарды кетирбеш керек. Ой Азамат, мына бир таамай сокку, бирок серия жок болуп атат. Экөө тең ушул бири-бирине кадимкидей бет талаштыра соккуларды узатып атат. Бул жагынан Рустам Дебишев өзүн жакшы көрсөтө алган. Ошондуктан абайлаш керек. Жана буга чейинки раунддун аяк жагында бутка кирип барып атканы дагы жөн жерден эмес болчу. Себеби Акылбек ушул стойкада туруу абалында атаандашы артыкчылык кылып жатканын албетте байкаган. Жеп сокку сыяктуу аракеттер эгерде максатына жетсе деле бир эле жолу болуп атат дагы. Андан кийин Рустам ушунчалык өзүн ишенимдүү сезип алган. Партерден эми Акылбек ийгилик жаратса, партерден гана ийгилик жаратышы ыктымал. Назарбек Аванын шакирти, фитнес ММА клубунун өкүлү Акылбек азыр ийгилик жаратуунун бир мүмкүнчүлүгүн алды. Эми канчалык аны иш жүзүнө ашыра алат болду экен. Фитнес ММА өтө көп мушкерлерин бүгүнкү беттештерде чыгарды. Буга чейин ушул алгачкы биринчи жана экинчи жуптагы кыргызстандык мушкерлер экөө тең дал ушул фитнес ММАнын мушкерлери эле. Жана бүгүнкү ВЕФ 61 Профайт кечиресиздер Global 13 турнириндеги эң негизги беттештер алдыда. Алар албетте ушул 3 титулдук таймаш. Нурлан Курманалиев беттешет, Дүйшөбай Бакытбек уулу менен ошондой эле Абдулгажы Газиев менен Санжар Ажибаев жана Нурлан Токтобакиев менен Махмут Абдыкадыровдор. Бирок ага чейин эле ушунчалык октагон азыр ысып турган учуру колун берип койбошу керек. Мунт ыкмасына түшүп калуу мүмкүнчүлүгү бар. Абалдан кутулуп кете алат бекен. Ушунчалык Рустам Дебишевдин аракети күчтүү. Азыр мунт ыкмасын колдоном дегенде ушундай атаандашты көтөрүп жерге чаап гана чыгып кетпесе башка мүмкүнчүлүк жок. Андыктан абал жакшы эмес. Эң оор беттешти ыңгайсыз атаандашка каршы өткөрүп атат Рустам Дебишев. Жана ошентип азыр калыс айтып атат. Мына багынып берген экен. Демек Акылбек Сүйінбек уулу бул мекендешибизге албетте ийгиликтерди каалайбыз. Калыс айтып атат, ал өзү багынып берди деп. Чындыгында Рустам Дебишевдин артыкчылыгы көз көрүнүү болчу. Акылбекке кийинки беттештерде ийгилик каалайбыз. Менин албетте бул жеке пикирим. Акылбектин физикалык жактан
абалы ушул Рустам Дебишевке тең келбей калгандай сезилди. Расмий чечим. Россиядан келген чеченстандык мушкер Рустам Дебишев экинчи раундтун 2 минута 19 секундасында ошентип жеңишке ээ болду. Итак, вот Рустам Дебишев, который в первом раунде проигрывал, выигрывает техническим нокаутом у Суймбека Улуакылбека. Ну что сказать, физподготовка — это очень значимый, очень важный компонент в подготовке бойца, поэтому именно за счет терпения, за счет трудолюбия Рустам Дебишев выиграл этот поединок. Ну что ж, пожелаем удачи обеим бойцам и будем ждать следующий поединок. Ахмат из Чечни непосредственно. Как тебе Иссык-Куль, как тебе Кыргызстан, как тебе бойцы кыргызстанские? Очень устал благодарить. Хотел поблагодарить организаторов ВМОБЛ за предоставленную возможность, и в частности главу Чеченской Республики Кадырова Рамзана Ахматовича, то, что он так уделяет большое внимание спорту. Благодарить всех кыргызстанцев за то, что пришли на этот поединок посмотреть. Ассаламу алейкум. Чындыгында Рустам Дебишевди канчалык физикалык жактан мыкты дебейли, чарчап калганы азыр сүйлөгөндө билинди. Чындыгында Надыр Кадыров анын ордуна өзү сүйлөп берип отурат. Дал ушул Надыр Кадыровдун шакирти бул. Надыр Кадыров ушул Ахмат спорт клубунун ушул Өзбекстандагы жана Орто Азиядагы өкүлү болуп эсептелет. Ошол эле учурда ВЕФ уюмунун негизги калыстар тобунун жетекчиси дал ушул Надыр Кадыров, анын шакирти ошентип